Азык-түлүктүн негизги түрүнө карата баалардын кескин көтөрүлүшү коомчулукта талкууланып жаткан негизги темалардан. Кымбат тоодон улам көпчүлүк жарандар тигилже бул азыктан баш тартууга аргасыз болууда. Маселе өкмөттө талкууланып, абалды жөнгө салуу үчүн комплекстүү чечимдерди, превентивдүү чараларды кабыл алып, баалардын өсүшүнө ыкчам жана натыйжалуу жооп кайтаруу зарылдыгын Улукбек Марипов айтты. Мына карасаңыздар, бир мешогондун баасы 1750 сомго чыгып атат азыр. Ортоçoсун алганда суу май боюнча 134 сомго чыкты. Октябрь айындагы баадан 33 сомго кымбаттап атат бул. Эт дээрлик 124 сомго кымбаттап атат. Жаап жашырып бааларды аз кылып айтуу менен биз эшиктеги элдин жашоосун оңдой албайбыз, урматтуу кесиптештер. Кагаз жүзүндө аз көрсөтсөк, андан сырткары баары жакшы деп отурсак, бул баарыбыз үчүн уят. Биз ошо милдетти алганбыз баарыбыз. Şu millet dalgamız. Buğa çeyin iştep atkandar, jaŋ hökmöttün kuramına girgendir. Bizdin negizgi milletterimizin birine giret bul. Baa jağınan elge jardam berüü. Социалдык маанилүү товарларга карата бааларды көзөмөлдөө жана олутту өзгөрүүгө жол бербөө монополияга каршы жөнгө салуу агенттигинин түз милдети. Бирок бул абалда мекеменин иши чийки болуп жатканын өкмөт башчы белгиледи. Өкмөттүн атайын органы бар, монополияга каршы агенттиктин директору сөздү сизге берсек. Мына карасаңыздар, растительный масло былтыркы жылы 63% кымбаттады. Эмне чара көрүлдү? Сиздин мекеме тараптан бир эле ушул суу май боюнча эмне чара көрдүңөр? Эки сүйлөм айтып бериңизчи. Биз өзү өкмөткө, тийиштүү министрликтерге, мисалы айыл чарба министри өткөн жылы да буга чейинде сунуштар берип келе атабыз. А бирок биздин мамлекеттик органда функциясында мисалы кандайдыр бир чара көрүп, алар боюнча бизди каралган эмес. Биз сунуштарды гана беребиз, анализ жүргүзүп, ошо сунуштарды гана беребиз да. 20%дан 3 эс ашып атат да, туурабы? 63% болуп атат да. Өзүңүздөрдүн мыйзамда белгиленген тапшырма боюнча кандай чара көрдүңөр деп атам. Сунушту баары бере берет. Siz jeke kanday çara gördünüz? Jetekçi katar. Mıyzamda belgilengen ele funksiyanız boyunca. Хорошо, мониторинг кылыпсыз, карап турупсуз. Анан дальше эмне кылдыңар? Үч эсе өскөн боюнча. Сиз урматтуу Шукрат Маматалевич, базарга көбүрөөк барыңыз. Ош базар, Сары Өзөн, Дордой Моторс, Аламидин барып кыдырыңыз өзүңүз. Сиздин негизги ишиңиз базарды кыдырыш керек. Анан кабинетте отуруп мониторинг кылсак, башка кылсак негизи керек бар мындай кыз, мындай бизге учреждениенин вообще? Мындан улам Улукбек Марипов монополияга каршы жөнгө салуу агенттиги жана өкмөттүн аймактардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү социалдык маанилүү товарлардын баасына күнүмдүк талдоо жана мониторинг жүргүзүү, айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министрлиги биринчи муктаждыктагы продуктуларга карата бааны жөнгө салуу үчүн ири жеткирүүчүлөр жана өндүрүүчүлөр менен жолугушуу өткөрүү тапшырмасын берди. Биз ярмаркаларды уюштурушубуз керек. Бишкек шаарында, Ош шаарында, бардык региондордо мындай özünçö bir ayançalardı жасап turup, ошо жерге şart түзүп берип, бардык продуктуларды, сахар, күрүч, гречка, барын, соодагерге да жакшы болсун, прямой сатканга, и элге да удобный болсун да ушул. Премьер-министр биринчи кезектеги муктаждыкты жараткан өзүбүз өндүргөн продуктулар менен камсыздоо иретинде айыл чарба өсүмдүктөрүнүн түрүн себүү үчүн айдоо аянттарын кеңейтүү зарылдыгын белгиледи. Өткөн жылы кант кызылчасын себүү аянты дээрлик 6000 гектарга кыскарган. Натыйжада кант өндүрүү көлөмү да азайды. Күн карама жана жүгөрүнү өстүрүү унутта калды дейт өкмөт башчы. Аталган өсүмдүктөрдү өстүрүү менен азыр импорттоп жаткан өсүмдүк майын өндүрүү көлөмүн жогорулатууга болот. Бурулай Пусурманкулова, Аруке Амирдинова, Алатоо 24.